Министрлер кабинетинин чечимине ылайык насыя мамлекеттик айыл банк аркылуу берилет. Чарба жүргүзүүчүлөр кайра иштетүүчү техникаларды тамчылатып сугаруу үчүн атайын машиналарды жана жабдууларды алса болот. Бул техникалардын үлгүлөрү биздин республикада бар, дүйнөлүк масштабтагы бардык заводдордун, фирмалардын техникалар бар десем жаңылбайм. Европа өлкөлөрүнүкү, Россияныкы, же болбосо Кытайдыкы, же Түркияныкы өзү каалаган техниканы тандап, өз каалоосу менен өзүнүн бизнес планына ылайыктуу ала алат. Айыл чарба техникаларын лизингке берүүнүн шарттары төмөндөгүдөй. Лизингтин мөөнөтү 10 жылга чейин, пайыздык чеги 1 жылга 4.5%. Баштапкы салымдын өлчөмү лизингтеги буюмдун акчалай түрдөгү наркынын 10%нан кем эмес. Карызды төлөө графиги бузулган учурда ар бир мөөнөтү өткөн күн үчүн мөөнөтү өткөн төлөмдүн суммасынын 0.1% өлчөмүндөгү насыянын негизги суммасынан ашпаган эсептөө жүргүзүлөт. Бул долбоор боюнча айыл банкка 40 арыз түштү. Кардарлар ала турган техникалардын жалпы суммасы 110 миллион сомду түзөт. Банктын өзүнчө талаптары бар. Биринчи кезекте насыялык тарыхы жакшы болушу керек. Ошондой эле учурда иштеп жаткан бизнеси эске алынып, арыздар 10 күндүн ичинде каралып чыгат. Атылган долбоорду кошпогондо өлкөдө 2011 жылдан бери лизингке техника берүү боюнча 6 долбоор иштеп жатат. Бул убакыт аралыгында дыйкандарга 6 миллиард сомго 3800 техника жеңилдетилген шарттар менен берилди. Азыр азык-түлүк коопсуздугун камсыздоо жана товар өндүрүүчүлөрдү айыл чарба жана башка техникалар менен камсыздоодо мамлекеттик колдоо маанилүү дешет адистер. Менин билишимче Кыргызстанда эң чоң лизинг портфель ушул айыл банкта болот атат. Ошон үчүн айыл банк аркылуу өкмөт ушул жумушту аткарайын деп атат. Аябай эле ыңгайлуу болот. Башка будан ылдый азыр үстөк пайызы мына башка банктарда жок. Мен ойлоп атам ушул аябай убагында бөлүнүп берип атат акча жана дыйкандарга бир топ жардам берилет. Дыйкан, фермер, ишкерлер айыл чарба техникаларын 23-25 октябрда Борбордогу Эски Аянттан көрө алышат. Бул күндөрү Агротех Экспо 2021 көргөзмө жарманкеси өтүп, дыйканчылыкка керектүү техника, жабдыктар да коюлат. Айпери Самат кызы Тимур Сыдыгалиев, Ала Тоо 24.